Ата энеге кылган ар бир эмеңер, жакшылыгыңар, бул өзүңөргө плюс. Анткени ата энеге кылган жакшылык, бул эч качан жерде калбайт. Анткени силер да мына эртең бирөөң эне болосуң, бирөөң ата болосуң. Ошон ата энеңерге кандай мамиле кылсаңар, силерге дагы ошондой балдарыңардан мамиле болот. Жашоо бумеранг деп коет, билесиңерби? Кайтып келет, ар бир нерсе кайтып келет. Бир жолу кыйкырдыңбы апаңа, сага балаң 10 жолу кыйкырат. Эки жолу кыйкырдың, 20 жолу кыйкырат. Үч жолу кыйкырдың, балаң сени сабайт. Монтип кайтып келип катуу тиет да. Ошонун себебинен, субханалла, ата энеге деген мамиле өтө кылдат болуш керек. Алардын урушкандары биз үчүн май болуш керек. Аябай сөөгүңө жетип атса дагы, эмне экен, ошону сен тарбия катары алып кала бер, значит, бул жерди оңдоп коеюн деш керек. А бир гана мындай жашоодо, дүйнөдө эң, мындай айтканда, силерди сүйө турган, силерге только жакшылык каалай турган.